Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта, тактап айтканда, Зулпуев айылдык аймагынын Ата Мерек айылынан салам айтабыз. Ата Меректен Кудурет таксырдан өзүңүздөр көрүп турган бир өрт өспүрүм сатууга чыгат экен. Эми маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Мына, красавчик өспүрүм сатууга чыкты. Эми маалыматына чогуу күбө болсок, лайк басып коюңуздар, туугандар. Мына, өзүңүздөр байкагандай эле, жакшы өспүрүм аттарды Кудурет таксыр чыгарат. Мына, өтө дерзкий көрүнөт экен. Таксыр, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, тынчсызбы? Дерзкий өспүрүм келиптир, буюрса. Э, ака, совсем мощный келди. Куйрукту тик көтөргөн, Ооба. өтө баягындай красавчик өспүрүм экен. Жүрөгү ток, зор нерсе экен да, ака. Бул эми жашы боюнча кандай болду, таксыр? Жашына толду, ака. Жашына толду? Ооба. 1 жаш болду? 1 жаш болду, ака. Бул эми кайсы жердин? Ростовдон келдик. А, Ростовдон келгенби? Ооба, келгенде бир ай болуп калды, кудай кааласа. А, жаңы келди, Азоо. азоо. Ака, мына ноктону зорго кармап салдык. Эми жете кетиштиби? Ооба. А, Э, мына. Баскандар караң, машалла. Чатка аяктарында, мына, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы ат кыламын деп издегендер, Ростовдон келген өспүрүм менен телефон түшүп калды, таксыр. Чыгып калды, ака. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы. Бою канча чыгып калат? Боюбу? Боюн 1.50 өлчөп алабыз. 1.50гө өлчөп алат. Ооба. 1 жашарга зор деймин да. 1 жашар. Эми мына, Ооба. жазга чыкса, экиге кунан чыкмак экен да бул, а? Кудай кааласа эми. Туяктары таза. Туяктары таза, бут колу таза. Мына, көкүрөк кабактары жайында экен. Породасы боюнча кандай болот, таксыр? Породасы таза данчак. Данчак. Ооба, таза данчак алам деген адам чала берет. Данчактын тазасын Ооба. издегендерге. Ооба. Мына. Жүрөгү ток нерсе, ака. Төштөрүн караң. Чатка аяктары караң, мына, Ой. куйруктарды караң. Евро. Түлөрүн көрүңүздөр, туугандар, мына, көрүп турасыздар. Дагы түшүп калды. Э, тай сүдүрөп кетти. А, тай тутулду, туугандар, мына, биз менен бирге болуңуздар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Заряды дагы миң экен. Буюрса, жакшы ат болгудай туруп барат, таксыр. Ооба, ака. Жок, колунан качып кетти, эч албай калды. А, жаныбар, мына. Саа ойногусу келиптир да, бук болуп. Э, секин секин, мына, көрүңүздөр. Чатка аякты караң, ака. Чатка аяк. Кличка коюлганбы буга? Кличка кайманат? Лазер деп. Ооба. Кыска кармачы, о, машаллах, мынакей, көрүңүздөр. Ана. Сүдүрөп кетемин дейт го. Тайды кандай болуш керек мына? Жаныбар көз тийбесин, машаллах деп жазып коесуздар, туугандар. Лазер деп кличка коюлган. Ооба. Эми мына, тени баш териде турат, а? Ооба, тени баш көрүнүп турат, ака. Кудай кааласа. Чатка аяктарына, мына, көрүп турасыздар. 1 жашар тайга өтө сонун болсо керек, мына, бойлору дагы. Эми лазердин баасы канча, таксыр? Лазердин баасы, ака, 2300 доллар жакыны. 2300 доллар Ооба. жакыны. Ооба, анан 1 жашар чыкпайт дегендер келип текшерип көрүп ала берет. Текшерип көрүп ала берет. Ооба. Текшерип көрүп туруп, жакшы акча санайт, а? Ооба, жакшы акча. А, эми номерлерди айтып өтсөң. 71 менен. А, +996 771 менен 77 30 30. 77 30 30 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. А, лазер болду, туугандар, чыгарылышта. Лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.